Көл облусунун Аксуу районунун Сарыгамыш айылынын тургуну Улан Жумакожоев өзү жашаган аймакта ысырапкорчулук көйгөйүн көтөрүп чыккан активдүү жаштардын бири. Буга арганда жамандык жакшылыктарда ашыкча ысырап көбөйүп, ыксыз чыгымдар негиз болгон. Жаштар чогулуп бул көйгөйдү чечүү үчүн бир кылга тартип киргизүүнү сунушташкан. Ага ылайык маркумду узатууда бир бодо малдан ашык союуга тыюу салынган. Негизи маркумду жерге берип атканда ашача эле кеткен биздин айылда. Төрттөн мал союу башташкан, төрт жылкы, үч уй арганда. Анан кээ бир аларга эрегишип кредит алып деле сойгондор болду, мал салды бизде. Бада бай менен кедейдин айырмасы болуп калган, мал көп жер союлган жерге элдер көп барып калды акыркы күндөрү. Мал аз союлса аз барат, киши ушундай боло баштаган, анан биз азыр өзүбүз кайрылып, ондук баштарга кайрылып, келгиле бир чечимге келип, ушинтип калып, жаманчылык чыгып аткан үйгө барып, бирөөбүз айтып көрөлү, бирден бодо кылалы деп неметкенбиз. Сүйлөшкөнбүз ич ара ушундай машкара кармаганбыз, мечитке чогулуп, молдолор менен да чогулуп, баары туура көрүшкөн. Айтымында мындай аракеттерге бут тосуулар да болбой койгон жок. Канча мал сойсо, кандай чыгым кылсак өзүбүз билебиз дегендер да болгон. Бул учурда айыл аксакалдарын ороттого салууга туура келип, улуу муун туура түшүнүп колдоп беришкен. Жаштарды көтөрдүк, карылар макул болдук, аларга кошулдук дагы. Эми азыр ушул тапта таптакыр жойбойдук дегенден алысмын, бирок калыпка түшүп келди. Баягыда 2-3 бодо мал союу токтотулган. Ашыкча мен мындай айтканда каптап мүшөктөп ун кетчү да борсок башка башырууга. Тойго камынгандай камынчу да. Анчалыкка жеткирбей калдык. Ашыкча Куран окуп дегенде мындай жерлерде азыр жаш келиндер да туура түшүндү окшойт бизди. Барган жерлерине керек болсо тыйыным аппарат, баягыдай арак сарагын дегендей башка жагын дегендей токтотушуп, башты көтөрүп кетүүнү токтотуп, өлгөнгө тетирсинче Куран окуп жерге чайын, нанын дегендей. Деги эле акыркы жылдары дал ушул ысырапкорчулукту азайтуу жаатында бир топ аракеттер жасалууда. 2022 жылы бул жаатта президенттин атайын жарлыгы да чыккан. Буга жарандардын той топур, мааракке өткөрүүдө, маркумду жерге берүүдө негизсиз чыгашаларга кептелгени негиз болгон. Насыя алып той өткөргөн учурларда бир кыйла болуп кеткен эле. Андыктан тиешелүү тараптарга тапшырмалар берилип, жер жерлерде түшүндүрүү иштери жүргөн. Жакшы иштелип келаткан, уже андан кийин бир 4-5 чыгымда жакшы эле болду. Андан кийин анан кийинкисинде ошо бир айылдан бир кыйыныраак болгон байке бар болчу. Анан мен штрафыңар десе штрафыңарды да төлөйм, мен энем өлүп атса, мен куда сөөгүм момчо болсо мен деген сойбой кое албайм. Эмне десеңер, бирок мен тиги жасап да берем штраф десеңер, анан энеси өлгөн киши эми кантип барып бирдеме деп кайра эметесиң. Анан ошону менен кичине мокой түштүк биз. Анан улам ай тиги деле болбоду бол, анан кичине аралашып келатат. Бирок в основном азыр эми мурункудай бир 2-3 аша чаап кеткендер уже жок. Ал арада ыйык орозо айынын башталышы менен Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы коомчулукту ар кандай ысырапкорчулуктан алыс болууга чакырууда. Дин кызматкерлеринин айтымында ыксыз ысырапка баруу күнөө болуп эсептелет. Той топур өткөрө тургандар болсо тиешелүү башкармалыкка кайрылуулары зарыл. Мындай иштегендер жол жобосун түшүндүрүп берүүгө даяр. Алла таала Куранда айтат: "Күлү башыруу, вала тусуруу, жегиле, ичкиле ысырап кылбагыла." Ысырап кылуу бул арам нерсе. Кандай биз күнөөнү арам деп билген болсок, ысырап да ошол жолу деңгээлде арам нерсе. Анын кандай десе, шарыятта ысырапка жол берилбейт. Ал жакта жоболору бар, бизге ошо Куран окутууда болобу же ушул маркумду узатууда болобу, кандай учур боло турган болсо, биздин диний кызматкерлер кайрылса, биз аларга жол жобосуну кеңири кылып түшүндүрүп бере алабыз. Бирок өкүнүчтүүсү алар бизге келбестен аткарганы ушул бизге бир өкүндүрүп коет. Ошондуктан биздин экономикабыз бул негизги биздин багыт. Биздин ар биздин үйүбүздүн өзүгө ылайыктуу киреше бар. Анан бул жерде жана эл көрсүн. Эл көрсүн деген жаман нерсе. Эл көрсүн кандай? Бирок атаандашуу. Эгер мүмкүнчүлүгүң барбы, аны жасаганың дурус нерсе. Анан эгерде сенин колунда жок боло турган болсо, ал сен же бир жакшылыкка жетүүң да кыйын. Буга чейин мамлекет башчысы Садыр Жапаров министрлер кабинетинин жыйынында ысырапкорчулукту жоюуда аткаминерлер биринчи үлгү болушу керектигин катуу эскерткен. Ысырапкорчулук боюнча биринчи элден талап кылаардан мурда ушул жерде отурган биздин администрацияда иштеген министрликтерде, область, район, айыл өкмөттөрдө иштеген чиновниктер өздөрү үлгү болуш керек. Анан бизде той десе эле 500 кишини, 1000 кишини чакырып алып туруп дүңгүрөтө той беребиз, анан бири бирибизди көрүп ошол карапайым калк дагы чөнтөгүндө акчасы жок болсо да намыс үчүн деп алар той берип ушу силерди ээрчип кетип жатат да. Ошон үчүн биринчи кезекте өзүбүз аларга үлгү болушубуз керек.
Кечээ жакында эле ысырап корчулук боюнча президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков да өзүнүн Facebook баракчасында билдирүү жазды. Анда ал жакшылык жамандыкта колдонгон ырым-жырымдар, адаттар, жөрөлгөлөр элди кембагал кылат окшойт деп белгилеген. Маркумду акыркы сапарга узатууда да ыксыз ысырап корчулукка жол берилет. Бир топ учурларда аза тарта турган тарап бир канча бодо мал союп келгендерди тойгузуу менен алек болуп калышат. Андан соң эстелик тургузуп дагы бир убара болушат. Мисалы Каракөл шаарында жергиликтүүлөр демилге көтөрүп эстелик тургузуу адатын токтотушуп тур. Президент Садыр Жапаров дагы ысырап корчулукка каршы экенин көп жолу айтып келет. Көзү өткөн ата-энесине, уулуна деле кымбат баалуу таштардан эстелик тургузган эмес, тактайчага аты жөнүн жаздырган. Мүмкүнчүлүк бар президент ушундай кылып жаткандан кийин эл дагы үлгү алышы керек деп ойлоймун. Куруу намыс менен чарпыла бергенди токтотсок. Ысырап корчулукту жоюу жаатында Каракөл шаарында жигердүү иштер жасалууда. Кала жетекчилиги жергиликтүү активисттер шаар имамы менен биргеликте атайын жобо иштеп чыгып, аны шаардык кеңеш бекиткен. Ага ылайык ашыкча чыгымга жол жок. Аталган жобого ылайык маркумду акыркы сапарга узатуу зыянатында эч кандай бодомал союуга уруксат берилбейт. Тек гана алыстан келген буда тамыр сөөк туугандар үчүн деп арналып, кошуналардын үйүндө майда жандык мал союуга уруксат берилген. Ошондой эле буга чейин калк арасында сиңип калган ар жума өткөрүлүүчү бейшембилик же болбосо кыркылык жылдыгы ашы деген ырым-жырымдар жоюлуп, маркумдун зыянатына арналып тек гана каада өткөрүлүп келет. Деги эле ысырап корчулукту жоюу, ашыкча чыгымдарды азайтуу жаатында бир канча жолу демилгелер көтөрүлүп, Атүгүл жогорку кеңештин 2-3 чакырылыштарында мыйзам долбоорлорунда иштелип чыккан. Демилгечилер негиз катары той топур ар кандай маарекелерди өткөрүүгө каршы эмес экендиктерин, бирок ашыкча ысырап корчулукка жол берилбеши керектигин айтышкан. Документтер башта катуу талкууга алынганы менен колдоо таппай калган. Бул жааттагы акыркы мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо таап, 3 жылдан бери кароодо турат. Биринчи мыйзамды даярдаганда 100 кишиден ашпасын дегенге чейин сунуш болгон да, адам саныч. Бирок карасак негизги катмар элибиз ошол 300 чейин адам чакырат экен да, 250-300 ушул бойдон калтырганбыз. Үйлөнүү үлпөт тойлорунун дагы миң деген киши чакырбай, бир 300 киши менен чектелсе, кымбат баалуу машиналарды колонна кылып тизип алып жүргөндөрүн дагы ушул 3 машинадан ашпаса деген бир чектөөлөр киргизилген. Саат боюнча дагы ушул түнкү 11:00 кеч калбай бүтсө, жумушчу күндөрү керек болсо саат 10:00 бүтүрсө, адамды акыркы сапарга узатса дагы ушул көп ысырапкерчилик болбосо, негизги концептуалдуу маселелер кирген. Талдоочулар ашыкча ысырап корчулукту азайтууда, коомдук уяткарууда колдонулушу зарыл дешет. Бул өзгөчө жогорку мамлекеттик кызматта иштегендерге, колунда бар байлардын эл көзүнө деп ашыкча чыгым менен той топур өткөргөндөрүнө тиешелүү болушу зарыл. Маселе акчада эмес. Маселе мындай, сенин кошунаң мисалы наны жок же эти жок отурса, сен болсо баягы чоң тойду уюштуруп атсаң, же болбосо ошондой чоң ысырап корчулук иштерде мамлекеттик кызматкерлер өздөрү катышып атса, албетте бул баягы жөнөкөй карапайым элдин мындай нааразычыгын туудурат да. Бул ысырап бизде баягы өтө мындай чоң нерсени бериш деле биздин кыргыздын тарыхында деле болгон эмес да. Көчмөндүк философияда бул болгон эмес. Анан баягы отурукташып, анан базар экономикасы келгенден анан пайда боло баштады да. Бирок мен ойлойм, убакыт керек да, убакыт керек. Болжолдуу эсептөөлөр боюнча жылына 2 миллиарддан 3 миллиард долларга чейин каражат той топур маареке ар кандай жакшылык жамандыктарга жумшалат экен. Ал эми өнүккөн бир катар өлкөлөрдө үйлөнүү үлпөт тою да, маркумду узатуу зыянаты да өтө жупун өткөрүлөт. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.